Жалабат облусундагы Сузак районуна караштуу номер 57 Сатый орто мектебинин окуучулары менталдык арифметика боюнча көптөгөн ийгиликтерди жаратууда. Мына ошол окуучулардын арасынан 5-чи класстын окуучусу Данияров Миңжаш азыркы учурда эки катар тесттерди эсептөөгө жетишип калды. Бул Миңжаштын башка балдардан айырмасы тез эсептөө жагы боюнча алдыда. 99 2 Азаматсың. Үстүнкү жагы 99, асты 2 деген эки катар тестти туура эсептедиң. Азамат Миңжаш. 2 3 баштайбыз. Миңжаш азыр 11 жашта. Миңжаш бир гана менталдык арифметикага гана кызыкпастан, калган бардык сабактарды өздөштүрүп, үлгүлүү жүрүш-турушу менен мектептин ардак тактасынан түшпөй келүүдө. Азыр сиздер байкагандай бул эки катар тесттерди бир эле убакта эсептеп чыгарууда. Үстүнкүсү 30, астыңкысы 98. 30-98. Азаматсың Миңжаш. Баштайбыз. 1-2-3. Саида Надырбекова, 6-чы классынын окуучусу. 12 жашта. Менталдык арифметика боюнча таланттуу абакустун эси. Саида бир эле учурда ырдап, бийлеп жана комуз чертип жатып эсептерди эсептей алат. Азыркы учурда эки катар тесттерди бат эсептөөгө жетишип калды. 0 жана 50 деди. Туура жоопту көрөбүз. Азаматсың. Жакшы. 3-чү сурообуз кана. 1 2 3 Кымбаттуу YouTube каналын көрүүчүлөр, эгерде сиздерге биздин сабактарыбыз жаккан болсо, же болбосо сиздерде кандайдыр бир ой пикирлер бар болсо, суроолоруңуздарды, сунуштарыңыздарды комментарийге калтырсаңыздар болот. Ошондой эле ар дайым биз менен бирге болуп, колдоо көрсөтүп туруңуздар. 34-22. Азаматсың Саида. Кандай мыкты окуучулардын дагы бири бул Аяна. Аяна азыр 10 жашта, 5-чи классынын окуучусу. Менталдык арифметиканы өздөштүрүү менен бирге калган бардык сабактарды жакшы окуй алат. Учурда Аяна дагы эки катар тесттерди туура эсептөөгө жетишип калды. Бир эле учурда эки түрдүү мисалды жообун айта алат. Жетимиш төрт жана элүү деген жыйынтыкты чыгарды. Туура жоопту көрөбүз. 74 жана 50. Азаматсың Аяна. Жакшы кызым. 75 минус 25 13. Биздин кичинекей окуучулар башталгыч классынын окуучулары 2-чи классында окушат. Руслан жана Али. Бул эки окуучу менталдык арифметиканы жаңыдан гана окуй баштады. Ошентсе да экөө бири бирине атаңдашуу менен, ошондой эле тырышчаактык менен менталдык арифметиканы жакшы өздөштүрүп келүүдө. 33 деп Руслан айтты, 32 деп Али айтты. Туура жоопту көрөбүз. 33. 33 Руслан, молодецсиң. 1-1 болду га. Бая Али бир өнү туура эсептеген, азыр Руслан бир өнү туура эсептеди. Эми дагы улантабыз, кеттик. 1-2-3. 20. 9. 50. Минус 24. 23. 21. Минус 55. 11. Жооп. 55. 55 деп экөөтөн айтты. Туура жоопту көрөбүз. 55. Азаматсыңар. 2-2 тең-теңбиз.